Мен Эсентурова Мадина Эсентуровна. 2007-жылы 23-мартта Нарын районуна караштуу Өзгөрүш айылында төрөлгөм. 2022-жылы Нарын шаарындагы Мамед Мырзабеков атындагы №87 кесиптик лицейине тапшырып, азыркы учурда экинчи курста тигүүчү кесибинде окуп келүүдөмүн. Мен кесипти тандоодо кийимдерди тигүүгө болгон кызыгуум түрткү болду. Кыргызстандын экономикасынын өнүгүүсүнө тигүү өнөр жайлары көптөгөн салымдарын кошууда деп ойлойм. Быйылкы жылы уюштурулган World Skills кесиптер чемпионатына катышуу мага алдыга көптөгөн максаттарды коюуга мотивация берди. Мен алдыда жеңишке жетип, модалар дүйнөсү Парижге барып, билимимди жогорулатып жана көптөгөн ийгиликтерди жараткым келет. Чемпионаттын уюштуруучуларына ыраазычылык билдирем. Билим берүү жана илим министрлиги, КАСЭФ коомдук фонду, АБР долбоору менен уюштуруп жаткан World Skills чемпионатына ийгилик каалайбыз.